Салам алейкум, достор! 7 11 веб деген сайтта негизи башында 10 доллар бонус берилет экен. Ошол 10 долларга 5 доллар салып, мен азыркы учурда бул жактан Rent деген жерден VIP 1 тарифин алайын деп жатам. VIP 1 тарифи 15 доллар болот экен. Бул сары Rent дегенди басып туруп, дагы бир Rent дегенди басабыз. Бул жерден дагы Rent ти басабыз. Мынакей, VIP 1 тарифи биз алдык 15 долларга. Күнүнө бизге 24 саат сайын 1 долларга жетпеген акча берип турат экен. Бул жерден чыгарып алсак болот экен акчабызды дароо эле. Бул Submit дегендин ичине киребиз да, TRC20 адрес алып келебиз бул жерге. Андан кийин Submit дегенди басабыз. Бул жерде пароль туура эмес терилип калыптыр, оңдоп жазабыз. Тууралап жаздым. Эми Submit ти басканда бизде галочка кетти. Обновить этип коебуз дагы, бул жерге 0.98 жазабыз. Бул жерге болсо кошелегибиз, киргизген кошелегибизди белгилейбиз дагы, кайра Submit ти басабыз. Бул жерде балансты обновление жасап көрөйүн. Кеткен, кетпегенин билинбей калды мага. Кетиптир, 0,0 болуп калды. Демек, акчабыз вывод ко коюлду. Азыр текшеребиз. Могул Recharge деген жерден ушул адреске акча киргизсек болот. Бул Team деген жерден өзүбүздүн реферальный ссылка бызды алып иштесек болот. Income деген жерде ошол биздин активный ишибиз көрсөтүлөт. Мына, 0.98ден иштеп берет экен күнүнө. Так, азыр болсо мына чыгарган акчабыз 0.98 бул жерде турат. Мынакей, достор, биздин акчабыз дагы, мен Binanceка котордум эле, Binanceка дароо келип түштү без комиссия.